Кана, эки тиш кочкорлор башталды. Кол чаап, бир кичине эмоция чыгарбайлыбы, арашаны сүйүүчүлөр? Араш кандай, выставка жакшы эле, ойдогудай элеби? Колонка слабый, а так жарат элем мен. Нерге дагы бир карындашым бирөөнү тосуп алыптыр. Өзү эки эле штук. Добавьте там чуть-чуть там. Кошчу, максимально кошуп салчы колонкаңды. 1 метр. Эки тиш кочкорлордун бою мына чыгыш эле 1 метрден башталды. Кол чаап коебуз. Вес 133 килограмм. 133 килограмм. Эки тиш кочкорлор. 133 килограмм. Судьялар, караңыздар. Линия кайсы, бир тууган? Блондин линия. Сенатордун баласы экен. Внук блондина получается. Төрт, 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 төрт. Жалаң төрттөр. Баракелде, кол чаап коебуз. Следующий кетти. Так, Усупбеков Нурсултан, Самаркулов Эльдар, фестиваль. Кайсынысы бар? Так, бул кайсы, бул Нурсултандыкыбы? Кличка жок, а? Кличканы мен коюп берем силерге азыр. Рост 102 сантиметр, кол чаап коебуз. 102 сантиметр. Валиев деп туруп кличка коюп койбойлубу? Габариттери яман окшош экен Валиевкачы. Фигура, рост. Залга Валиев деп кличка коюп коелубу? Морданы карачы. Вес 152 килограмм. Кол чаап коебуз. Машалла, баракелде, эки тиштер болуп кеттиңер. Бергеле, бери, берге. Ол судьялардын тишин көрбөсө болбойт да. Ач бияка. Азаттын үстүнөн дагы бир проверка бар биякта. Два зуба только открывает, оказывается. Кол чабуулар, баракелде, иним. Линия кайсы? Сын прямой. Прямой, э? Прямой. Нет, түшүндүм мен. Прямой деп суруп атам, урушпа. Мельбург линия, кол чабуулар, чыга бер, балам. Машалла, бир провожать этип койгулачы, кол чабып. Мельбург. Рулит Мельбург. Болуп кеттиңер, мельбургчулар, айда. Следующий. Фамилияны айтып койгула. Так, ой. 5, 5, 4, 4, 4, рахмат. Үчөө 4, калганы 5. Самаркулов Эльдар, фестиваль. 1 метр 2 сантиметр. Кол чаап коебуз. 1 метр 2 сантиметр. Э, бул чүйө областтыктар эмне, селитра менен болуп атасыңарбы? Эки тиштер страшный көрсөтүп атат го. Баракелде. 161 килограмм. Бомба болуп кетти го буягы. Мирлан Сатыбекович. Мирлан Сатыбекович, что-то бекитип алып багып атат окшойсуздар, что-то чүйлүктөр, э. Баракелде. Тишини дагы бир көрсөтүп коебуз буяка алып келип туруп. Мельбург линия бул да. Прямой. Эки тиш экен. А, линия Мельбург. 1 жаш 2 ай. Кличка Фестиваль. Кличка Фестиваль! 100 канча чыкты, э? 60, э? 162 килограмм. Машалла, баракелде. Так, 4, 4, 5, 4, 5. Рахмат. Следующий. Бул ким деген? Биримкулов Алмазбы? Юсупов Руслан. Все. Э, блогерлер, болма, четке туруп тарткыла. Мага ортого чыкмай жок. Азыр баардыгы чыгып кетет сени көрүп туруп. Чык чекеге, давай. Чекеге чыгабыз. Рост 99. Рост 99. Вести көрөбүз азыр. 156, 156 килограмм. Рахмат, 156 килограмм. Кличка жок экен. Юсупов Русландын кочкору. Эки тиш сонун экен, а, экстра, машалла. Кличка Малыш дейт. Кличка Малыш. Кличка Малыш. Линия кайсы, шеф бул? Патриот. Линия Патриот. Рахмат. Оценка 5, 4, 5, 5, 4. Колонканы ачып коесуздарбы, экиле, сураныч. Өзү слабый болуп атат буягы. Бул, так, бул Биримкулов Алмаздыкы, э? Туулга, Туулга кличка. Туулга. Бир эле у да, рост канча туулганын? Ровно метр. Вес 144 килограмм. Туулга деп эки у жазып тур, бир эле у экен. Туулга. Все, болду, рахмат. Экстрен. 3, 3, 4, 4, 3. Рахмат. Так, бүттү эки. Эң жакшыларын алып келдик.